Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, достор, кайрымдуу эжелер! Жаңылык, жаңылык, жаңылык! Муктаждарды колдоо долбоор алкагында мына бүгүн буюрса 10-үйүбүздүн курулуш иштерин баштадык. Бүгүнкү ишибиз Кара Суу району Жош айыл өкмөтүндө болуп жатат. Бүгүнкү иште өзгөчө мээримдүү эжекелерибиздин зекеттеринин колдоосу менен үйүбүздүн фундаменти пайдубалы курулуп жатат. Албетте, бул үйүбүздүн бүтүшүнө көптөгөн колдоо керек болот. Ошон үчүн кайрымдуу берешен кыргыз элибизден колдоо сурайбыз. Келиңиздер, урматтуу туугандар, ушул жалгыз бой Кылмыскан эжекебиз, эки баласы бар жана эжеке жети жолу операция болгон, азыркы учурда да ооруп жатат. Ушул эжекебиздин жүрөгүн оюп аткан бир чоң муктаждыгын силердин колдоо менен чечип берели. Баарыңыздардан ушул үйдүн бүтүшүнө колдоо сурайбыз.